Ушул биздин элди Тадж Махалды көрүп кел деп Индияга жиберели дедим. Айылдагы эл көрсүн. Ошол жерде биздин элдин кандай бактылуу эл экенин түшүнөт да, ошо Индиянын элинин кедейчилигин көрүп. His Excellency Mr. Surungme Jean Mekong. Жакырчылыгын көрүп, кандай шартта жашап атканын көрүп, ошону көрүп келсе биздин эл, айрыкча жанагы туулуп калгандан нааразы адамдар бар го биздечи, ошолор көрүп келсе, ошо кыргыз эли кандай бактылуу шартта жашап атканын түшүнөт да. Ошо Индиянын элинин кедейчилигин көрүп, жакырчылыгын көрүп, кандай шартта жашап атканын көрүп, ошо Индиянын элинин кедейчилигин көрүп, жакырчылыгын көрүп, кандай шартта жашап атканын көрүп, жакырчылыгын көрүп, кандай шартта жашап атканын көрүп.